Туугандар, өткөндө ушул жерди 1 300 000 деп чыгарган да, азыр баасы түштү. Акча зарыл болуп атат экен, 1 100 000гө түшүрдү, анан дагы түшүрүп берет. В общем, коммерциялык багыттагы 15 сотых жер сатылып атат. Бул жерге эмне бизнес кылса болот? Ориентир Баткенден, алейкум ассалам. Баткенден Ошту көздөй баратканда, Чоң Каранын дарыясынан өткөндө, мына дарыядан өтүп дөңгө чыкканда, ушул оң жакта мынау эмне завод эле? Бетон завод. Бетон завод, а бетон заводдун алдыда ушул жер 15 сотых, туугандар. Эми бул жер бир аз талаа болуп, сатылышы кыйын болуп атат, бирок келечеги бар. Жакында бир бизнес ачам дегендер, жакчасы барлар алып койсо, азыр эми миллиондун нары берисине берет да. Азыр документтерин бизге таштады, автогаражга таштады, өзүңүздөр сатып бериңиздер деди. Биз менен байланышасыздар. Мына ушул трассанын боюнда, туугандар. Дагы айтыла турган эмне калды? Суроолор болсо, ошол коюлган номерге чалыңыздар, дагы маалымат толук аласыздар. 1 100 000, соодалашуу бар. Чалып, мындай же болбосо бул жерди билген адамдар болсо, келип, бир келечекте бизнес кылам дегендер болсо, келип мындай расчет кылып көрүңүздөр. Акча зарыл, сатыш керек болуп атат ээси ошол.